Саламатсыздар, урматтуу катышуучулар. Менин аты жөнүм Медербек Жаанбаев. Бүгүн сиздер менен мисте өстүрүү темасында сабак өтөбүз. Мен өзүм жөнүндө кыскача тааныштыра кетсем, 2011-16 жылдар арасында Кыргыз-Түрк Манас университетинде айыл чарба факультетинде билим алганмын. Андан кийин 2016-18 жылдар арасы Туркиянын Адана шаарындагы Чукур университетинде ошол мисте өсүмдүктөрүндө жаңы сорт чыгаруу темасында илим алып, ал жерде диссертация жактаганбыз. 18 жылдан 23 жылга чейин азыр кандидатский жактайын деп калдым. Азыркы темам дагы жаңак темасы. Бүгүн сиздер менен жалпысынан мисте өстүрүү, мистенин түрлөрү, сорттору, подвойлору, кандай шарттарда өсөт, климат каалоолору кандай, ошол темаларда кыскача айтып берүүгө аракет кылабыз. Анда эмесе сабакка баштай берсек, мисте эмне үчүн мисте? Биз биринчи ошол нерсеге маани берип алалы. Эгер бир теманы канчалык маанилүүлүгүн жакшы биле турган болсок, ошол нерсени ошончолук жакшы бир маанисин жакшы түшүнгөндөн кийин ошончолук жогорку бир деңгээлде ал нерсеге аракетибиз күч болушу мүмкүн да. Эмне үчүн мисте? Мисалы, мисте өсүмдүгү башка түрлөргө салыштырмалуу дагы кургакчылыкка чыдамдуураак да. Мисалы айта кетсек, алма түрүнө, жаңгак түрүнө караганда булар кургак шарттарга толеранттуулугу дагы жогорураак. Анын себептери тамырынын өзөк тамыр системага ээ болуусу жана жалбырактарынын негизи эле генетикасынын ошого ыңгайланышкан болуусу болуп саналат. Ал эми жаңгакка окшогон жалбырагы чоң мөмө түрлөрү болсун, же алмага окшогон сууну көбүрөөк талап кылган өсүмдүктөр өсө албай турган шарттарда бул мисте кайракы поляларда өстүрүүгө мүмкүнчүлүк жаратып берет да. Анын жанында 3-чү, 4-чү сорттогу топурактар. Топурактарда биз айыл чарбада 3-кө 4-кө бөлөбүз. Мындайча айтканда, эң гумус проценти жогору болгон, органикалык саты 3-4% болгон, кара топурактар, түшүмдүүлүгү жакшы, терең, борпоң топурактарды биз биринчи сапат деп таанып алабыз дагы. Ал эми адырларда, шагылдуу, кыр жерлерде, кыйгаш жерлерде, айыл чарба иштерине жараксыз болгон аймактарды биз 3-чү, 4-чү категориядагы топурактар деп санайбыз. Ал жерлерде дагы бул мисте кадимки шарттарда Кыргызстанда өсөт жана өстүрүүгө толук мүмкүнчүлүгү бар. Мисалы, Турция өлкөсү азыр көпчүлүк өндүрүлгөн аймактары эми түздүк аймактарга өтүп атат, бирок мындан бир 20-30 жыл мурда бүт аларда дагы Кыргызстандагыдай адырлуу аймактарында өстүрүлгөн. Туздуу жана акташтуу топурактарда, башкача айтканда, жаан-чачын аз түшкөн, боз, аппак түстөгү топурактарда, курамына туз, ар кандай минералдардын курамы көп болгон топурактарда дагы өсө алат мисте. Андан сырткары мөмөсүнүн оңой сакталуусу. Бир мөмөнүн курамында суунун пайызы канчалык аз болсо, ошончолук оңой сакталат жана узак мөөнөткө сакталат да. Мисалы айта кете турган болсок, бадам, мисте, жаңгакка окшогон катуу кабыктуу мөмөлөр курамында суунун пайызы 5-10%га чейин эле болот. Ошон эле жана кургатылган алма, кургатылган кара өрүк жана башка мөмө түрлөрү деле дал ушундай. Ошон үчүн 1 жылга чейин, 2 жылга чейин кээде оңой эле сакталат. Атайын холодильниктердин деле кереги жок. Анын жанында баасынын жогору болуусу, жашыл алтын деп айтылат бул өсүмдүк. Ак алтын деп пахтаны айта турган болсок, кара алтын деп нефтини айта турган болсок, жашыл алтын деп биз мисте өсүмдүгүн айтабыз. Ошол эле учурда тарыхта бул падышалардын, королдордун мөмөсү деп аталган. Башкача айтканда, өтө кымбат баасы, кымбат болгондугу үчүн, аз санда өндүрүлгөндүгү үчүн, ошолдуктан падышалардын мөмөсү деп аталып калган. Бул жерде ден соолукка дагы пайдалуу витамин, минералдар өтө көп. Мисалы, омега 3, омега 6 деген майлар бар. Бул бир гана мисте, жаңгакка окшогон өсүмдүктөрдө жана балыктарда болот да, бул пайдалуу. Адамдын зрениясына пайдалуу болгон, жана көптөгөн ооруларга пайдалуу болгон. Минералдардан, мисалы, витаминдерден А жана Б витаминдерин өтө бай, фосфор, кальций, калий элементтерин өтө бай бир өсүмдүк түрү. Бул жерде мен өзүм тарткан сүрөттөр, карап тура турган болсоңуздар, адырлуу, кырлуу жерлерде тамыры кичинекей эле жармаш ала турган болсо, эч кандай өлбөй өсүп кете бере турган өсүмдүк түрлөрүнөн. Бул жерде дагы Кыргызстандын, ошол түштүк Кыргызстандын адырларында өсүп турган мисте дарактары кыйгач деңиз деңгээлинен 1000 метрдин тегеректеги аймактар. Бул болсо чет өлкөдөгү сүрөттөр, сактоочу жайларда кадимки мешекторго салып коюп эле сактап атышкан учурлары. Ал эми бул болсо Германиядагы мистенин баасы
1 килограмм мистенин баасы 25 евронун тегерегинде. Мен ошол эле учурда Американын Amazon сайттарынан дагы көрөбүз. Органикалык Орто Азиянын, Афганистандын, Түркменистандын, Кыргызстандын, Өзбекстандын органикалык мистелери ал жакта 33 граммы маңызы жей турган ички жашыл бөлүгү 33 граммы $10 чейин көтөрүлөт баасы. Ошондой кымбат бир мөмө болуп саналат. Килограммга чакканда бул 20 000-25 000 сомго чейин айланат да. Эми мистенин систематикасына карай турган болсок, анакардиевый семействосунда фисташка түрү, бунун бир канча түрлөрү бар, азыр ага да келебиз. Жалпысынан жаш мисте дарагынын көрүнүшү бул жерде көрүнүп турат. Түшүмгө кирген мөмөсү. Бул жерде тамыр системасын көрө аласыздар. Тамыры өзөк тамыр системасы не дедик? Жердин астынан сууну издеп, өзөк тамыры 5-6 метрге чейин тереңге сүңгүп кете алат. Эгер ыңгайлуу бир шарт боло турган болсо, сууну издеп 20-30 метрге чейин түшүшү мүмкүн деген окумуштуулардын сөздөрү бар. Бул жерде эки түрдүү атайын пайдалуу бактерияларды колдонгондогу мисте көчөтү, анан жөнөкөй эле шартта өстүрүлгөн мисте көчөтүнүн тамырын салыштырган бир илимий изилдөө. Bir өсүмдүктүн чачы тамыры, башкача айтканда адамдын чачына окшогон тамыр канча көп санда болсо, ошончо көп, ошончо жакшы көктөйт жана ошончо жакшы өсөт. Себеби топурактагы сууну жана сууда эриген минералдык азык заттарды булар майда чачы тамырлар аркылуу алат өсүмдүктөр. Ошон үчүн жакшы көктөш үчүн чачы тамырынын саны өтө көп болуш керек, мүмкүн болушунча. Мисте өтө капризный, ачык тамырлуу көчөттү бир жерден алып экинчи жерге которуштура турган болсоңуздар, өнүү ыктымалдуулугу пайызы өтө төмөн болот. Себеби дегенде бунун чачы тамыры негизи табиятынан жаңгактык мистеник азыраак болот. Ошон үчүн атайын горшокторго өстүрүлгөн көчөттөрдү эгип, мүмкүн болсо же болсо прямой өстүрүлө турган жерге уруктарды таштап, ошол жерден улоо жолу менен бак курган дагы туурараак болот. Андан кийинки слайдыбызда бул жерде мистенин бир канча түрлөрү бар. Мистенин жапайы 12-13 жакын түрлөрү бар. Булар основной, негизинен булар айыл чарбасында тамыр кыйуу асты катары колдонобуз биз көчөткө. Бул жерде мисалы Америкада өндүрүлгөн UGB1 деген бир подвой бар. Бул гана клондук подвой. Клондук дегенибиз эмне? Уруктан өндүрүлбөйт, путакчадан атайын биотехнологиянын жардамы менен ткановый культура деп коебуз. Лабораторияда өндүрүлө турган подвойлор, булар 100% окшош болот бири-бирине. Клон деген сөз окшош деген сөз. Баардыгы бири-бирине окшош болот жана тез жоонурат, тез жетилет. Улаганга 1 жылда, 2 жылда улаганга даяр болуп калат булар. Жөнөкөй уруктар 3-4 жылда даяр боло турган болсо, булар дагы 2 эсе тезирээк жетилет. Ал эми болбосо пистация Атлантика, пистация Терементус деген башка Чайненс деген бир канча түрлөрү бар. Алардын уруктары да кичинекей, жалбырактары да кичинекей. Дарактары дагы кургакчылыкка дагы чыдамдуураак болот, бирок жапайы шарттарда өсөт. Буларды биз бир гана ал мисте өсүмдүктөрдүн тамырына колдоно алабыз. Мисте бак курууда. Андан башка максаты жок. Анан негизги максаты жок. Көчөттөрдүн терең эгүүдө. Бул жерде бир образдуу Калифорниядагы бир бакты көрүп атасыздар. Бул жерде көчөттү эгер терең эгип кое турган болсоңуз, тамыр дем ала албай калат. Же болбосо сууну көбүрөөк берип кое турган болсоңуз, көчөттүн өзөгүнө суу тийип кала бере турган болсо, арык менен бересизби, тамчылап суугара менен бересизби, өзөккө суу тийбеш керек. Эч бир суугар системасы менен суугарганда дагы эч биринде суу тийбеш керек. Эгер суу тийе бере турган болсо, вертициллум деген атайын козгарын бактерияларын пайда кылган фитофтора деген тамыр чирик оорулары өсүмдүктүн тамырын чиритип салат. Натыйжада ал өсүмдүк 1-2 жылдын ичинде курайт да. Андай болбош үчүн эмне кылыш керек? Андай болбош үчүн биз балык сырты деп коебуз. Мындай топуракты биринчи даярдап атканда жерден бир 20-30-50 см бийигирээкте кылып даярдашыбыз керек. Атайын сүргүч аппараттар менен же болсо трактордун кошун жардамы менен топуракты үйсө болот. Үйүп кое турган болсоңуздар, акырындык менен ал чөгүп, жерден жөнөкөй жерге караганда бир аз бийигирээк болот. Мунун 1-2 пайдасы бар. Негизги биринчи пайдасы ашыкча суу автоматтык түрдө дренаж пайда болот дагы, табигый дренаж. Анын натыйжасында автоматтык түрдө чет жактарга агып кетет. Бунун өсүмдүктүн, көчөттүн түгүндө суу бирикпейт. Оору дагы пайда болбойт. Экинчи негизги нерсе, үшүк урууда дагы муздак абанын температурасы, молекуласы оор болгондуктан жерге жакыныраак болот. Канча жерге жакын жайгаша турган болсо, ошончолук көбүрөөк үшүк урат. Ошон үчүн үшүк уруунун ыкмаларынын алдын алуу ыкмаларынын бирөөсү дагы бир аз бийигирээктен тач, шактандыруу болуп саналат. Ошол үчүн бул үшүктүн алдын алууга дагы жардам бере алат да.
Эми дүйнө жүзүндө мистени өндүргөн өлкөлөргө бир аз карап көз чаптырып өтсөк, бунун мааниси эмне? Бул бизге кайсыл өлкөлөр көп санда өндүрүп атканын, биздин конкуренттерибиз кайсыл экенин аныктоого жардам берет. Биринчи, экинчи орунда дайыма Америка менен Иран мамлекети орун алмашып келет жыл сайын. Бул жерде мына 2021 жылкы ФАОнун маалыматы, статистикалык маалыматы, Америка Кошмо Штаттары дүйнөдө биринчи орунда 523.900 тонна өндүрүү менен, экинчи Иран, үчүнчү Туркия, Кытай болуп, 10-чу орунда биз Кыргызстан турабыз. 11-чи орунда Өзбекстан бар. Биздин өндүрүүбүз жылына орточо 1000 тоннанын тегерегинде болот. 1000 тоннанын тегерегинде биз мисте өндүрөбүз. Бул өндүрүлгөн мистелердин бардыгы эч кандай табигый атайын жасалган бактарда эмес, табигый шартта өскөн, адырларда, тоонун боорулорунда өскөн жапайы мистелерден, же болбосо лесхоз убагында токой чарбаларын эгип кеткен мистелерден жыйналган мистелердин мөмөсү болуп саналат. Бул жерде да дүйнөдө картада кайсы өлкөлөр, кайсы аймактарда көбүрөөк өндүрүлгөнүн картадан көрө аласыздар. Кызыл түс көбүрөөк өндүргөн, сары түс же ачык түскө жакындаган сайын дагы азыраак өндүргөн болуп эсептелинет. Биздин дагы мисте боюнча потенциалыбыз, Кыргызстандын потенциалы жогору. Мистеден эмне тамактар жасаса болот? Кандай тамак аштап эмне колдонобуз буну? Албетте бул жерде таттуулар турат жалпысынан. Таттуулардан мисалы хауч дилими деп коет түрктөр, өтө баалуу, өтө кымбат. Торттордо, шоколадтарда, мороженаларга аралаштырып, кектер жасалганда, баклава окшогон ар түрдүү таттууларда биздин Кыргызстандын ички рыногундагы основной Ирандан келген жана Туркиядан келген мистелер болуп саналат. Мисте дагы өзүнүн көлөмү формасына жараша экиге бөлүнөт. Американын жана Ирандын мистелеринин формасы тоголок формада болот. Тоголок формада жана оозу көбүрөөк ачык болот да, кабыктардын ортосу ачыгыраак болот. Ал эми Туркиянын жана Орто Азия өлкөлөрүнүн мистелери оозу жабыгыраак болот, көп ачык эмес, анын шиш ничке узунураак болот формасы. Америка менен Ирандын мистелеринин ичи жашыл болбойт, сары түстө болот. Мистенин ичи жашыл болсо, шоколад, баягы торт жасоодо дагы жакшы баага сатылат. Ал эми ичи сары болгон, оозу чоң ачылгандарды биз негизинен кууруп чагууда колдонобуз. Ушундай эки максатта, же түз кууруп чагуу максатында, же болбосо таттууларды өндүрүүдө колдонсок болот. Бул жерде дагы мистенин гүлдөө, чаңдашуу бүт стадиялары берилген. Жалпысынан мисте эки үйлүү, диоик деп коебуз. Эки үйлүү бир өсүмдүк. Башкача айтканда, бир дарагы бардыгы эркек гүл ачат, экинчи бир дарак бардыгы ургачы гүл ачат. Буларды бак куруп атканда эркек жана ургачы дарактарын аралаштырып туруп бак курбай турган болсоңуз, жалаң ургачы дарак же жалаң эркек дарак болуп кала турган болсо түшүм бербейт. Түшүм ала албайсыз. Ал түшүм алыш үчүн 8 дарактан 11 даракка чейин ургачы дарак болуш керек. Ошо 8-10 даракка бир дана эркек дарак кошуп эгиш керек да. Ошондо гана жакшы түшүм ала аласыздар. Мына жерде бул эркек дарагы, эркек гүлү кечиресиздер. Ал бул жерде болсо шиңгилге окшогон ургачы гүлдөрү. Булар шамал менен чаңдашат. Шамалдын негизинде чаңдашуу жүрөт дагы. Натыйжада мына жаңы чаңдашып бүткөндөн кийин мөмөлөрдүн пайда болуп аткан мезгили. Андан кийин мөмөнүн кызыл дак пайда болгон мезгили. Бул мезгилге чейин мөмөнүн сырткы кабыгы гана чоңойот. Ичиндеги эмбрио пайда болгон бойдон чоңойбойт. Ичиндеги биз жей турган маңызы. Сырты гана кабыгы чоңойот. Ушул мезгилден баштап ичи толо баштайт. Бул божомолду июнь айларына туура келет. Эми бул деңиз деңгээлине, климатка жараша ар кандай аймакта ар кандай болушу мүмкүн. Орточо айтып атабыз. Андан кийин бышкан мезгили, бышканда кабыктары оңой сыйрылып калат. Кабыгын түсү дагы ачык түстөргө, дагы кою түстөргө айланат. Натыйжада оңой мөмөдөн оңой үзүлүп алына турган бир абалга келет да. Бул жерде эми дүйнөдө кээ бир маанилүү сорттор, мисалы Американын сорттору, Америка Керман деген сортун 70-80% бактары, 90%га чейин багы Керман деген сорт болгон 2000 жылдарга чейин. 2000 жылдардан кийин жаңы бир селекция жүргүзүп, натыйжада Golden Hills, Gumdrop жана Lost Hills деген 3-4 сорт чыгарды. Алардын ичинен азыр Golden Hills жана Lost Hills жаңы бакчаларда, плантацияларда колдонулуп атат. Бул сорттун эски сорттон айырмасы Golden Hills Керман деген сортуна караганда дагы бир 10-15 күн эртерээк бышат да. Бул жерде ошол бакчадан бир көрүнүш, түшүм жыйналып аткан Америкада бир бакча, Калифорниядагы. Андан башка Ирандын
Дүйнөдө лидер болгон Иран өлкөсүнүн 70ке жакын сорту бар. Илимпоздор дагы өтө көп, Иранда аянты дагы өтө көп, сорттор да көп, бирок эң негизги сортторунан бирөөсү мына келле кочу деп коет. Келле кочу деген кочкордун башы деген мааниге келет. Эң чоң мистеси ушул болот, жамбов эмесинде чоңдугу. Анан бул тоолук формаларына Акбари жана Фундугу деген мисте сорттор келет. Ахмат агай менен Бадайм болсо узунураак сортторуна кирип калат да. Жалпысынан Иранда топурактары кумдуу, жеңил болгон үчүн алар схема посадканы 6 метрге 50 сантиметр, 6 метрге 1 метр аралыктарда эгишет. Көчөттөрдүн өтө аралыктарын өтө жакын кылып эгишет. Себеби алардын топурактары кумдуу. Алар суугарганда дагы чайып арык менен толо суу беришет. Себеби дегенде ашышы суу кумдан ылдыйга сүзүп чыгып кетет, жана өйдө чыгып кетет. Бул жерде ирандыктардын түшүм жыйнап атканын көрүп атасыздар. Мистелер дагы өтө бийик болбойт. Бул мистенин дарактын чоң болуп же кичинекей болушун чечкен кайра эле подвой, башкача айтканда кыйуу асты. Бул ошол бакчалардан бир көрүнүш. 6 метрге 50 сантиметр, 6 метрге 1 метр болгон, 2 метр болгон бакчаларынан бир көрүнүш Ирандагы. Туркиянын кээ бир сорттору бул жерде бир аз тунук чыкпай атат. Негизинен Керман деген американ сортуна салыштырып көрүшкөн. Булардын эң негизги сорту Сирт деген сорту. Сирт деген аймагынан чыккан бир сорт. Чоң болот, ошол Ирандын сортторуна окшошуп кетет. Бунун генетикасында дагы Ирандын сорттору менен тууганчылык, жакындык бар. Оозу дагы ачыгыраак, дагы чоңураак болот. Буну чагууда колдонушат. Анан калган Кырмызы деген, Узун деген сорттору, Текин деген сорттору дагы узунураак болот, анча чоң болбойт да. Бирок Туркиянын сортторунун баардыгы эле ичи жашыл жана даамдуу болот да. Ошол жагынан өзгөчөлүктөр бар. Ошол эле учурда биздин Орто Азиянын Кыргызстандын сорттору дагы ичи жашыл жана даамдуу болот. Эми Кыргызстанда бир да сорт жок мистеде, жаңгакта да бир да сорт чыга элек азыр. Мен дагы жаш окумушту катары өзүм Кыргызстандын, Түштүк Кыргызстандын адырларын кыдырып, мистенин жаңы сортторун изилдеп атам азыр учурда. Бул жерде мисалы изилденип аткан мистенин түрлөрү бар. Кургатуу учур ошол эле мистенин. Бул жерде да кургатуу 2-3 жылдан бери ошол 500 гектардын тегерегинде 10 миңге жакын дарактарды кыдырып, ошонун ичинен 300дөй даракты бөлүп алдым. Мөмөсү чоңураак болгон, оозу дагы ачыраак болгон, дагы эртерээк бышкан, мөмөсү дагы көбүрөөк түйгөн. Мүмкүн болсо ар жылы бир жыл мөмө берип, экинчи жыл мөмө бербей коюп, ар жыл мөмө бере турган сортторду чыгарганга аракет кылып атабыз. Анда эмес мен сиздерге мына өзүм изилдөө менен бир канча мистелерди көрсөткөнгө аракет кылайын. Бул жерде Кыргызстандын өзүндө өскөн мистелерден кээ бир көрүнүштөр. Булар менин изилдөөмдөгү мистелер. Чоңдуктары мына жерде колума алып көрсөтсөм. Ооз ачыктыгы дагы, чоңдуктары дагы Туркиянын мистелерине аябай жакын. Ошол эле учурда ичи дагы жашыл, түшүмдүүлүгү дагы өтө мол болгон, салмак жагынан дагы Туркиянын мистелерине жакын келген мистелер. Мисалы, Туркиянын мистелери бир данасы 1 граммдан 1,5 граммга чейин чыкса, биздики деле 1 грамм чыккан мистелерибиз бар азыр. Бул мистелер Түштүк Кыргызстанда изилденип аткан мистелер, өзгөчө ошо Жалал абад, Нокен райондорунда. Булар мисалы түстөрүнө жараша ар кандай этикеткаланган ар түрдүү дарактар. Бул өзүнчө бир дарак, бул өзүнчө бир дарак. Булар мүмкүн болушунча чоң жана оозу ачык болгон мистелер. Алардын ичинен кээ бирлери Ирандын мистесинин уругун эгип, андан чыккан мистелер, мына эки кызыл ошондой. Андан калгандары өзүбүздүн Кыргызстандын эле уругунан чыккан мистелер. Бирок булар чоң көрүнгөнү менен салмак жагынан мындан кичинекей. Бул салмагы дагы оорураак келет ичи. Негизги сырткы көрүнүш ошон эле жанда салмагы дагы маанилүү. Себеби дегенде биз салмагы менен акча табабыз да. Ошон үчүн салмагы дагы өтө маанилүү. Ал эми бул жерде мистенин өмүрү жөнүндө бир аз сөз кылабыз. Мисте узак өмүр сүргөн түрлөрдөн бирөөсү. 600-700 жыл жашаган мистелер бар дүйнө жүзүндө. Туркиянын Газиантеп шаарында мисалы мына көзүңүздөр көрүп турган 660 жаштагы мисте дарагы 150-200 килограммга чейин азырга чейин түшүм берет экен. Бул мисте чоң мисте дарагы. Ушундай мистелер бар бир канча өлкөлөрдө. Кыргызстанда дагы мистелердин жаштары толук билбейбиз, бирок орточо 100-200 жаштын ортолорунда бар. Анан дүйнөдө мистенин ата мекени катары Орто Азия, Кыргызстан дагы кирет анын ичине. Ошол үчүн бизде мисте өтө жакшы өсөт. Мисте кандай климатты жактырат? Мисте жайында ысык болуш керек, кургак жана ысык. Кыш мезгилинде белгилүү температура суук болуш керек да. Кышкы уйкусу бар анын дагы. Кышкы уйкусун кандырыш үчүн суук болсо, бүчөлөрү эрте жазда жакшы ачып, жакшы гүлдөп, жакшы чаңдашат. Анан бул жерде болсо топурактын профилин көрүп турасыздар. Топурактын профили деген топурактын ичинде эмне бар деген сөз.
биздин мистенин тамыры терең кеткендиги үчүн топурагыбыздын астында кандай нерсе бар, ошону билишибиз керек. Буну биз рентген менен түшүнсөк болот. Адамдын кайсы сөөгү сынганын сырттан эле рентген нуру менен билгендей эле, топурактын астында белгилүү катмардан кийин катуу катмар жайгашышы мүмкүн. Суу жерге жакын болуп калышы мүмкүн. Таш болуп калышы мүмкүн адырлуу жерлерде. Бул учурда сиз көчөт эгесиз. Бул бир эле мист эмес, баардык мөмө жемиштер түрлөр үчүн тиешелүү. Көчөт эгесиз 1 жыл, 2 жыл өсөт. Өскөндөн ошо 60-70 сантиметрдеги таш жолу сууга тийгенде тамыры көчөттөрүңүз акырындык менен курай баштайт. Анан ошончо кылган расходуңуз текке кетип калышы мүмкүн. Ошон үчүн мына жерди экскаватор менен же болсо атайын бир жерлерди каздырып көрүп, жердин астынын катмарын кандай экенин билсе болот. Ошол эле учурда тракторлор жүрө берип, жердин бир 50-60 сантиметринде катуу катмар пайда болуп коет. Мына кызыл түстүү болуп турган жер катуу болуп калганда трамбовка болупчу трактордун салмагына. Ошон үчүн бакча кураарда сөзсүз түрдө мындай терең 60 сантиметр, 70 сантиметрге чейин тереңдикти жыртып сындырып кете турган техникалардын жардамы менен жерди сындыра турган болсоңуздар, өсүмдүктөр дагы тамырлары кенен жайылат, топурактан суу жана азык затты кенен алат, топурактагы пайдалуу бактериялар, микоризалар, козгарындар өсүмдүктүн өсүүсүнө дагы жакшы жардам бере алат. Натыйжада өсүмдүгүңүз тез арада жакшы өсөт, көбүрөөк түшүм бере алат да. Топуракты туура даярдоо өтө маанилүү бак кураарда. Себеби бул жерде биз бир бак кургандан кийин жок эле дегенде 30-50 жыл, а болбосо 100-200 жылга чейин бул дарактарыбыз турушу мүмкүн. Ал эми бул жерде кыйыштыруу, мистеде кыйыштыруу жөнүндө бир аз сөз кеп кыла турган болсок, основной мистени бүчүр жолу менен улашат. Бүчүр жолуна Т образдуу бүчүр жолу менен уласа болот. Бул ошо улоо учуру көчөттү уругунан өндүрүлөт дагы, уругунан өндүрүлгөн көчөт 3-4 жылда адамдын бармагындай калыңдыкка канча жылда келсе ошончо болгондо бул Т образдуу кылып уланат. Бул ошонун бир көрүнүшү. Ал эми бул жерде Азербайжанда, Иранда основной ушул ыкма менен уланат, шакекче формасында. Шакекче кылып эле баягы тыттуу улагына кылып, бүчүрү менен болгон бутакты сайып койгондо бул сварка болот дагы. Натыйжада мына жерде сиз улаган бутак өсүп чыгып, кандай эме уланса ошондой болуп мөмө берет. Мөмөсү чоң, түшүмдүүлүгү жакшы сорт уланса, жакшы мөмө берет да. Улаганда деле айтып атканыбыздай 8-10 ургача дарактын ортосуна бир дана эркек дарак кылып улаш керек. Андан кийин бул жерде дагы кээ бир көрүнүштөр, бул Туркиядан алынган сүрөттөр. Бул болсо Кыргызстандагы. Бул мисте көчөттүн подвойлору, башкача айтканда кыйы бастылары, уруктан өндүрүлгөн мистелер. Булар уланбаса ар түрдүү болуп калат. Бирөөсү эртерээк түшүмгө кириши мүмкүн 6-7 жылда, бирөөсү 8-10 жылда, бирөөсү 15 жылда түшүмгө кириши мүмкүн. Бирөөсү мөмөсү чоң, бирөөсү мөмөсү кичинекей болушу мүмкүн. Бирөөнүн мөмөсү оозу ачык, жакшы болушу мүмкүн, бирөөсү оозу жабык болуп калышы мүмкүн да. Бундай аралашты биз базарга алып барганда баасы 300 сом, 400 сом гана болот. Ал эми баардыгы оозу ачык, баардыгы чоң, баардыгы түшүмдүүлүгү жакшы дарактарды эркек жана ургачысын бирдей темпте, мисалы 100 дарактан 90-ын ургачы, 10 данасын эркек кылып эге турган болсок, ал жерден биз жакшы түшүм ала алабыз да. Бул азыркы учурда мен Кыргызстанда өндүрүп аткан мисте көчөттөрү. Бул болсо ошо уланган, бул Кыргызстанда ошол Жалал Абад областында бир 6 гектар мисте багы көчөттөрү 5 метрге 4 метр кылып эгилген экен тамчылатып сугаруу менен. Бул жерде дагы уланган көчөт. Бул түз турган бутак уланган сорт, а бул болсо жапайы эмеси. Улагандан кийин ошол эле жылы бул бутагын кесип салышпайт. Ал жерде бир аз бул өпкө катары жалбырак таштап коет дагы. Бул жерден фотосинтезден чыккан углеводдор, пайдалуу заттар өсүмдүктүн өсүүсүнө жардам берет да. Кийинчерээк 1 жылдан кийин түгүнөн кесип алып салышат. Болду, только сорт өсөт. Бул жерде да ошол эле көрүнүш. Мына уланган бөлүгү, бул болсо жапайы бөлүгү. Адамдын баш бармагындай калыңдыкка келгенде уланат мисте жалпысынан. Эми мисте бак курууга келе турган болсок, аралыктарын канча кылышыбыз керек? Аралыктары эгер кайракы жер боло турган болсо, суусу жок боло турган жер болсо, аралыгы 8 метрге 8 метр, 10 метрге 10 метр, 12ге 12 метр да болушу мүмкүн. Аралыгы алыс боло берет. Ал эми суулуу жер боло турган болсо, жакындай берет. 6 метрге 4, 6га 3 деген схема посадкалар бар. Бул жерде 1 гектар жерге канча дана көчөт кетет? Бир дарагыңыз канча метр квадрат жерди элейт, ошол жөнүндө маалымат турат. Былтыры мен Турцияга барганда Незеп шаарынан 3,5-4 метрге 2 метр болгон мисте бактарын да көрдүм. Азыркы жаңы интенсивдүү мисте бактары суулуу жерлерде
кадимки эле арык менен сугарышат экен. Ошол жерлерде аралыгы 4,5–3,5–4 метрге 2 метр болгон мисте бактары да бар. Алар эгер толук түшүмгө киргенде бири-бирине батпай кетип атса, 12–15 жылдан кийин араларын бирден-бирден суюлуп салышат. Натыйжада 6 метрге, 7 метрге, 4 метр болуп кала берет да. Бирок баштапкы 5–6 жыл дагы көбүрөөк түшүм алса болот да, жыш эгүүнүн натыйжасында. Эми бутоосуна келе турган болсок, уланган көчөттөрүбүз, мына мисалы 6 метрге 4 метр кылып эгилген бир бакчалардан бир көрүнүш Америкадагы. Буталганда модифилидер же модифилидер формасы берилет жалпысынан. Алыстан караганда кол чатырга окшоп, зонтикке окшоп көрүнүш керек да. Бул бутактар барып ийилет. Жерге тийген жактарынан дагы этек тал деп коет, ылдый жактагы будактардан дагы түшүм алынат. Основной 30–40% жакын ушу ылдыйынан алынат. Үстүдөн дагы алынат. Күндүн жарыгы канча жакшы тийсе, буларда деле мөмө бере турган бүчүр ошончолук жакшы пайда болот. Фотосинтез ошончо жакшы пайда болот, жакшы өсөт, түшүмдүү болот да. Мистелерде 1 жыл түшүм берип, 1 жыл түшүм бербей турган периодичность бар. Бунун алдын алыштагы азыркы мөмө бүчүрлөрү пайда болот, бирок күз мезгилине келгенде кийинки жылы мөмө бере турган бүчүрлөр түшүп калат. Анын алдын алыш үчүн атайын күчтүү азыктандыруунун, туура бутоонун жана жакшы сугаруунун негизинде азыр ар жылы түшүм алганга аракет кылып атышат чет өлкөлөр. Бутаганда жалпысынан ушул формадагыдай кылып форма берсеңиздер болот. Өзү жай өскөндүгү үчүн буларды көп кеспейсиздер, аз-аздан куураган бутактарын ичине карап өскөндөрүн кесип 5–6 жыл, 7–8 жыл форма берип алсаңыздар, андан кийин туура только суюлтуу жол менен гана бутайсыздар. Эми булардын түшүмдүүлүгүнө келе турган болсок, түшүмдүүлүгү бир дарак орточо толук түшүмгө киргенде 10–15–20 жылдын тегерегинде толук түшүмгө кирет. Бул сиздин багууңузга жараша, жакшы баксаңыз 10 жылдын тегерегинде эле түшүмгө кирет, толук түшүмгө кирет. Биринчи түшүмдөрүн 6–7 жылдан баштап түшүмгө кирип баштайт. Эгер уланган болсо, улангандан ары 3 жыл, 4 жылдан кийин түшүм берет. Уланганга чейин 2 жыл болду, улангандан кийин 3 жыл болсо, эң эрте 5–6 жыл, болбосо 7–8–10 жылга чейин. Ал эми кайракы жерге уругун гана таштап кое турган болсоңуз, ал качан чоңоюп, жетилип түшүм бергенге чейин 15–20 жылда өтүп кетиши мүмкүн. Бир дарак, чоң дарак 10–20 кг тегерегинде түшүм берет, кургатылган катуу кабыктуу формада. Мисалы 1 гектар жерге 400 дана дарак бата турган болсо, ар бир дарак 10 кг түшүм бере турган болсо, 4000 кг, башкача айтканда 4 тонна түшүм алсак болот экен да бир жылда. Бул 4000 кг 600 сомдон сата турган болсок, 2.400.000 сом акча бизге киреш болуп келе алат да. Балким 400.000 сом акча чыгашыга, дарысына, өзүнүн азык-саат сугаруу системаларына кете турган болсо, калган 2 миллион тегерегинде 1,5–2 миллиону сизге таза киреш болушу мүмкүн да. Бул жерде Туркиядагы бир тааныш фирмабыз, биздин досторубуз иштейт ал жакта, түрктөр. Булардын өзүнүн бир фирмасы бар. Булар атайын мистеге макро жана микро элементтерден айкалышкан удобрениялар жасап чыгарып сатышат. Жана өтө көп санда көчөт өндүргөн, мисте өндүрүп, мисте өндүргөндөргө консультация берип иш кылышат, өзү айыл чарба адистери. Булардын удобрениясын колдонгондо мисте бактарга, жалбырактарга чачуу жол менен колдонулат, же болбосо топурактарга суюк формада, суу формада төгүп азыктандырышат. Бул нерсени туура аткарганда өсүмдүк быйыл дагы мөмө берет, жана кийинки жылкы бутактарындагы кара көз деп койгон мөмө бере турган чоң кара бүчүрлөр дагы төгүлбөйт. Ошондо мындайча айтканда ар жылы түшүм алса боло турган ыкма ушул болуп атат да. Туура азыктандыруу, суугаруу толук түрдө жана туура буто. Ушул нерсени аткара турган болсоңуз, түшүм 2 эсе 3 эсе артат. Жөнөкөйдө бир дарак 2–5 кг, 8 кг тегерегинде түшүм берсе, жакшы каралган дарактар 20–25 кг чейин түшүм бериши мүмкүн. Бул жерде дагы чет өлкөдөгү кээ бир мисте бактары, мына мистенин түшүмдүүлүгүн көрүп атасыздар, чоң мисте дарактарынын. Калифорнияларда мисалы техниканын жардамы менен гана түшүм жыйналат. Бизде Кыргызстанда колдун жардамы менен адырларга чейин адамдар чыгып, кол менен эле теришет, шиңгилге окшогон, жүзүмгө окшогон мистелерди. Бул дагы аэросъемка үстүнөн тартылган ортодогу жашыл катмар ото чөптөрдү кыскартып турушат, нымдуулукту жоготпош үчүн. Ал болсо өсүмдүк өсүп турган аймак ото чөптөн таза, тамчылап сугаруу менен сугарылган. Араларында чоң дарактарды байкаган болсоңуздар, булар эркек дарактары. Ошол чаңдаштыруучу катары колдонулган 8–10 даракка бирөө кылып, ар жерде чоң болуп турган дарактар, булар эркек дарактар болуп саналат. Аларды гүлүнөн билсе болот. Бул жерде дагы мисте өндүргөн
өлкөлөрдүн кээ бир сүрөттөрү кабыктуу, кабыгы жок маңызы. Мисалы Кыргызстандын деле базарларын сурап калсаңыздар, маңыз 1 килограммы 2000 сом турат. Бул мистенин ичи ушунчалык кымбат. Тем более биздин Кыргызстандагы мистелер органикалык, эч кандай химиялык жол менен дарыланбайт, химиялык жол менен ото чөп менен күрөшүлбөйт, эч кандай бир суу берилбейт, эч кандай буталбайт, табигый формада жыйналып алынат, ошону сатып алабыз да. Ошондуктан чет өлкөлүктөр биздин мистелерге өтө кызыктар. Жалпысынан айта кете турган болсок, мисте өтө рентабелдүү бир мөмө түрлөрүнүн ичине кирет. Кыргызстандын адырлары өтө көп, тоолуу бир аймакта жашайбыз, 90% тоодон турат. Бул тоо этектериндеги адырларыбыз бош эле жатат. Ошол сууларды эгер мүмкүнчүлүк болсо, тамчылатып сугарып кылып адырларыбызга чыгара турган болсок, дагы мол түшүм ала алабыз. Эгер андай мүмкүнчүлүгүбүз жок болсо, кайрак шартта деле өстүрсөк боло берет. Болгону түшүм бир аз азыраак болот. 1 жыл түшүм берип, экинчи жыл мөмө бербей коюшу мүмкүн. 2 жылда, 3 жылда бир түшүм берип калышы мүмкүн. Түшүмдөр дагы бир аз азыраак болот, ооз ачылуу проценти дагы азыраак болот да. Ушундай бир ыкмалар бар. Ошон үчүн жакшы түшүм алыш үчүн суугаруу системасы сөзсүз болуш керек. Мүмкүн болсо түз жерлерге бак курушубуз керек. Биз дагы Америкага, Иранга окшоп, сөзсүз эле адырга бак куруш керек эмес. Түз жерге, жакшы топуракка, суугарыла турган поляларга бак кура турган болсок, мистеден дагы мол түшүм алып, жакшы кереши тапсак болот да. Анда эмесе сабыр кылып укканыңыздар үчүн чоң рахмат. Мисте боюнча кандайдыр бир суроолор болсо, ар дайым даярбыз. Группадан дагы жооп берүүгө аракет кылабыз.